Байдыйкан компаниясынын жетекчиси Эрлист Акунбеков менен Өзбекстандын Узкимиоимпекс компаниясынын директору Тимур Мухаммеджанов Кыргызстанга 100 000 тонна минералдык жер семирткичтерди жеткирүү боюнча келишимге кол коюшкан. Иш чара Министрлер Кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаровдун Өзбекстанга болгон сапарынын алкагында болгон. Учурда 100 000 тонна жер семирткичтер келе баштады. Минералдык жер семирткичтер былтыркыдан 20-25% арзан болот. Мисалы, 2022-жылдын ушул маалында селитра 45-48 сомдон сатылса, быйыл 30 сомдон сатып алышат. Алдын ала төлөм жүргүзгөн дыйкандарга 28-36 сомго берилди. Базар баасынан бир той эле арзан болгон жер семирткичтер дыйкандардын капчыгына туура келет. Анткени базарда 50 сомго чейин сатылууда. Байдыйкан дыйкандарды колдоо борбору дыйкандарга жакындан жардам бериш үчүн баарыбызда мына азот жер семирткичине 28 сомдон, карбамидке 36 сомдон акча алдын ала төлөгүлө дегенден биз 55 тонна азотко акча төлөдүк. Мына бүгүн келди, ушуну арзан наркта алып, өзүбүздүн өсүмдүктөргө беришке даярданып жатабыз. Селитра, карбамид 38 сом болот. Эгерде дагы бир дыйкандарга жеңилдик, перед оплата кылсаңар же алдын ала төлөсөңөр, 2 сомдон арзан болот деген. Ошондо 28 сомдон селитра болуп атат, ошондо и неме, карбамид 36 сомдон болуп атат. А биз ошо бизге азыр ушул мезгилде 25 тонна селитра керек. Ошол 2 гектар жерге беде уругун сепкенмин, андан тышкары азыр жүгөрү. Эгерде мен базардан жер семирткич ала турган болсом, анда жер семирткичти 50 сомго чейин алам. Значит, 1 гектарына алганда 1 тонна себе турган жер семирткич чача турган болсоң, ал өзү эле 50 миңди түзөт да. Бул дыйкан үчүн өтө оор да, туурабы? А эгерде биз азыр мына келишим түздүк, Байдыйкан борбору менен келишим түздүк, натыйжада 36 сомдон алып атабыз. Байдыйкан компаниясынын Оштогу өкүлчүлүгү билдиргендей, 100 000 тонна минералдык жер семирткичтердин алды гана. Ага ылайык 20 000 тонна минералдык жер семирткич, тагыраагы 10 000 тонна карбамид, 10 000 тонна селитра алынып келинди. Жер семирткичтердин калган бөлүгү апрель айынан июль айына чейин кезек кезеги менен 20 000 тоннадан келип, дыйкандарга таратылат. Биздин пландар боюнча Байдыйкан компаниясы март айынан баштап июль айына чейин 5 айдын ичинде 20 000 тоннадан ай сайын алып келүүнү пландап жатабыз. Ошол 20 000 тонна жер семирткичтин ичинен 10 000 тоннасы карбамид жер семирткичи болот, 10 000 тоннасы селитра жер семирткичин алып келүүгө пландап жатабыз. Ошол быйылкы ушул айдын 20 000 тоннанын объемунун арасында ошо бүгүнкү 2000 тонна карбамид, 2000 тонна карбамид, ой, 2000 тонна карбамид, 2000 тонна селитранын келүүсү келе баштады. 100 000 тоннанын баарын биз өзүбүз бөлүштүрөбүз областтар боюнча. Түштүк жергесинде дыйканчылык эрте башталгандыгынан биринчи очередь азыр түштүк жергесине чыгып келатат. Баткен, Жалал Абад, Ош областына түшөт. Ош областына азыр эң биринчиден Ош областынан келди. Эртеңдерден баштап уже Жалал Абад областына, анан Баткен областына түшө баштайт. Аталган жер семирткичтер башка облус аймактарындагы дыйкандарга дагы сатылат. Расмий маалыматтар боюнча, бүгүнкү күндө өлкө 270 000 тоннанын тегерегинде минералдык жер семирткичтерге муктаж. Айымкан Исралы кызы, Мирзат Нууманов, Ынтымак, Ош облусу.